Kız tavı bulsun deyli dağı, giyki gezekti söz sülöy üçün. 3 айылды бириктирген Көк Ойрок айыл аймагынын Тегирмендик айылында Улуу Атамекендик согуштун жеңиш күнүнө карата маданий иш-чара өткөрүлдү. Фашисттик Германияга каршы турган улуу согушта эрдик көргөзгөн кыргызстандык баатырлар арбын. Тилекке каршы учурда алардын саны жылдан жылга азайып баратканы байкалууда. Бизде айыл аймак боюнча ушул 3 эле ардагерибиздин удабалары калды да, 3 апабыз калды. Ошол 3 апабыздан бөлөк ардагерлердин баары тең бул дүйнө менен коштошту да. Ошол апаларыбызга биз айыл өкмөтүнүн атынан 5000 сомдон компенсация төлөп бердик. Алып барып ушул 9 майда куттуктап айыл өкмөтүнүн элинин атынан керектүү дары дармек же оокатына жаратып алыш үчүн ошо акчалай жардам бердик. Бул майрамдык өнөктүктү мектеп окуучулары, айылдын жаштары жана жергиликтүү тургундар тарабынан демилгеленип ишке ашырылууда. Улуу жеңиш күнүнө арналган эскерүү саамалыгы Тегирменти айылында 2008 жылы Атамекендик согуштун ардагерлерине арналган эстелик орнотулгандан бери бүгүн биринчи жолу эскерүү өткөрүлүүдө. Ушул эстеликте могу эки ташта 105 киши согушта курман болгон аталар. Бул 47-си болсо согуштан келип айылдан каза болгон аталардын эстелигине атайын 2008 жылы арналып орнотулган. Ошондон бери 2008 жылдан бери бул жерге иш чара боло элек. Мына быйыл могу мектептин окуучулары 7-чи класстын окуучулары ушундай иш чара уюштурабыз деп демилге көтөрүп атат. Бул аталардын ардактарын сыйлаш керек, урматташ керек, түгөлүп могул тип окуучу балдарга эжелерге мен миң мертебе бир аз айтат элем, ушул балдарды окуучу балдарды патриоттуулукка тарбиялап моундай форма менен ушинтип мен өтө чоң кубанычтамын. Тегирменти айылында жалпысынан 1850 адам түтүн булатып жашап келет. Алар үчүн бул тарыхый күндү белгилөө, ата тегине куран окутуп аткарган эмгектерине таазим этүү көпкө турат. Биздин чоң атабыз 1942 жылы Улуу Атамекендик согушка чакырылып, Смоленскийдин астынан каза болгон. Германия менен согушуп, ушул жаркыраган күнгө алып келгенине ушу 77 жыл өттү. Ушу жеңиш күн болгонуна ошону эстеп, чоң аталарыбызга келип куран окутуп коелу, чоң аталарыбыздын ушу элесин эстеп ар дайым жүрөгүбүздө. Бүгүнкү ушу 9 май жеңиш күнү менен жалпыңарды куттуктайм. Элибизде тынччылык, токчулук болсун. Өткөн аталардын арбагын эскерип ушу жерде бала чака чогулуп бүгүн жакшынакай майрам күн болуп атат. Ушу күн кут болсун. Майрам кут болсун. Элибизге тынчтык болсун, токчулук болсун. Ушу өзүп, өйүнүп ушунун баарын уюштурган балдарыбызга рахмат. Айылдарым майрамыңар кут болсун. Чындыгында мындай күндү күткөн деле жок элек. Көрбөйсүң, убакыт деген өтүп кетти. Жылдар айланды. Мынакей бала бакырга айыл апанын эл журтуна ыраазыбыз биз. Бизди чакырып ушул жерге эстеп коелу дегендерине. Белгилей кетсек, Тегирменти айылынын так ортосунда өз аракеттери менен жергиликтүү тургундар көзү өтүп кеткен ардагерлердин урматына эстелик тургузушкан. Андыктан улуу жеңиш күнү майрамдоо ушул аянтчада өткөрүлөт. Анда мектеп окуучулары ардагерлерге таазим этип ыр окуп, элет эли чогулуп эскерип, эстеликке гүл коюу салтын аткарышат. Жалпы Кемин рөөнү боюнча Улуу Атамекендик согуштун бир ардагери жана 4 тыл кызматкери бар. Аларга жыл сайын тийиштүү мамиле көрсөтүлүп, бир жолу берилүүчү сыйакы тапшырылат. Жаңы муун, жаш муун биз булардын эрдигин, булардын тайманбас ак жүрөгүндөгү чыккан мындай бизди ошо мамлекетибизди, жерибизди, элибизди коргоону биз эч качан унутпашбыз. 1941 жылы башталып 1945 жылы аяктаган Улуу Атамекендик согуштун аяктаганына быйыл 77 жыл болду. Ага 365 000 кыргызстандык катышып, 100 000 мерт болгон. Жанар Эсенова, Чыңгыз Садыков, СТВ, Кемин району.